Ассаламу алейкум, урматты телекөрүүчүлөр, ошондой эле спорт көрөрмандары, эфирде спорт мейкиндиги көрсөтүүсү бүгүнкү биздин чыгарылышта ушул бодибилдинг спорттун түрү менен кандай машыгуунун эреже жолдорун көрсөтмөкчүбүз. Тагыраак айтканда ушул кыш мезгили келип, түн узарып, күн кыскарып, көпчүлүк адамдардын убактысы кенен болуп, ушул убакытта баягы өзүбүздүн денебизге кам көрө баштайбыз. Кең далдуу жоон билек булчуңдарды чыгаруу максатында ушул кандай туура машыгуунун эрежелерин, жолдорунун бардыгын тажрыйбалуу машыктыруучулар менен биргеликте сиздерге кенен көрсөтүп бермекчибиз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр? Сиздерге биз бүгүн бодибилдинг спортунда кандай оңой жолдо машыгуу тууралуу жакшы кылып биз көрүүгө бермекчибиз азыр. Бодибилдинг спорту өтө оор спорттордун бири. Өзүбүздүн дене мүчөбүзгө кандай бир кооздукту алып келүү максатында бул спорт ушул пайда болгон. Андыктан сиздерге ден соолук каалмакчыбыз. Ал эми ден соолукту биз менен биргеликте чыңдайм деп аракет кылган болсоңуздар, анда биз сиздерге бүгүн тереңирээк көрсөтүп бермекчибиз. Жүрүңүздөр анда. Бул жерде мисалы жаңы келгенде эле беговой дорожка деп коет, эми ушул беговой дорожкада чуркасак да болот. Ал эми бул жерде мындай лыжа мындай жөнөкөй түшүнүк менен айтканда көптөр эми элеп десем мындай көп түшүнбөйт да. Анткени бул жерде ошол лыжанын эле ролун ойной тургандай, бул дене башка бутка жибите тургандай бизге тренажер жардамга келет. Мына келдик, турабыз дайыма. Бул тренажердо абдан жакшы дененин баардык мүчөлөрү жибейт, буттан баштап колдур, дененин арткы бөлүктөрү, ийиндерибиз деги эле баардык булчуңдарыбыз ушул жерден ысып кийинки көнүүгө өтүүгө даярдалат. Бул жерден мисалы азыр бир 5 мүнөттөй убакытты талап кылынат, анткени бир же 2 мүнөтчө ашыкча 10-15 мүнөттүн деле кереги жок. 5 мүнөт бизге жетиштүү болот. Себеп дегенде денебиздин баардыгы жыйылса эле, андан кийин күнүүгө өтөрсөк бизге жеңилдик болот. Мынакей дене башты жибитип алдык. Андан кийинки көнүгүбүз мисалы ошо белди дайыма чыңдоочу, дайыма айтып келем мына гиперэкстензия деп коет. Бул орусчасында белде белге бирден бир жардамга келүүчү бул тренажердун бири. Бул көнүгүүнү жасап атканда ар бир ушу бел оорудагы жүргөн, кыйналып жүргөн баардык адамдарга бул абдан пайдасын берет. Грыжа деп коебуз, мисалы грыжа деген нерсе нерсени баягы эң слабый булчуңдардан келип чыгат да. Бул себеп дегенде туура эмес басып алабыз, туура эмес басып алган айынан эми жөнөкөй эле басып баратканда бутубуз чуңкурга түшүп кетиши ыктымал, жана ошондой эле тайгаланып кетиши ыктымал. Ошол убактарда мисалы бир бел оору кокустатып алгандыктан жүрө беребиз, ушундай бир бизди бел оорудат деп врачка барабыз. Бул спорт эмнеге спорт ден соолуктун булагы деп айтылат, анткени ушул тренажерлор менен биргеликте ушул баардык керектүү шаймандардын жардамы менен биз ошо өзүбүзгө баягы буттан туруп кетүүгө, денебизди чыңдап алууга ушулар мүмкүнчүлүк түзүп берет. Андан тышкары деле мисалы жумуш ордундан отуруп кечке чарчап, мисалы офистерде отуруп иштегендер абдан көп бизде. Ушул көйгөйлөр менен көптөрү кайрылышат, мисалы келип бел ооруп атат, уже белимде баягы денемде туз көп болуп кетти дегендердин маселесин чечүүчү көнүгүүлөрдүн бири ушул десек жаңылышпайбыз. Гиперэкстензия деп айтылат. Мынакей түз белди алып жайдан коюп берип эле акырын өзүбүздү белибизди түз кармайбыз. Yeah.
Ошентип азыр белибизди абдан бекемдеп алдык. Мындан кийинки көнүгүүлөрдү кандай бир кокустук болбосу үчүн ушул көнүгүүнү биз жазап алып, андан кийинки оор көнүгүүлөргө өтүүгө да мүмкүнчүлүк болот. Ал эми бүгүнкү биздин максатыбыз сиздерге оңой жолдогу баягы көнүгүүлөрдү көргөзүп бермекчибиз. Ар бирибиздин үйүбүздө же болбосо короосто дегендей, мисалы турник деген нерсе бар. Турник, брусья деген нерселер бар. Ар бирибиз эле ошол турник жана брусьяга дайыма кылып келгенди билебиз. Ар бирибиздин үйүбүздө кылып келгенбиз бул көнүгүүлөрдүн баардыгы. Анткени бул окуучу кезибизден бери эле ушул нерселерди баягы мектептин программаларында бар. Андыктан баардык эле адамдар билишсе керек. Ошону биз азыр көргөзүп бермекчибиз. Кандай кылып, кандай жол менен туура тартынышыбыз керек. Бул жерден кармап атканда өзүбүздүн ийнибиздин деңгээлиндеги кабат десек болот, эми орусчасын айтканда аралыкты кармайбыз. Кармап алып, түз, бутубузду түз кылып, же болбосо мындай кылып бириктирип алсак болот. Себеп дегенде биз өзүбүзгө ыңгайлуу болуш үчүн кой беребиз и үйдү көздөй тартынабыз. Мынакей бизде көп маселелер жаралат, суроолор көп келет. Ушул көнүгүүнү мисалы турникти десек болот, күнүгө жасасак болобу, эртең менен кылсак болобу, туруп алып эле деген маселелер абдан көп. Бул көнүгүүнү жумасына 3 жолу жасасаңыздар жаңылышпайсыздар. Себеп дегенде өзүбүздүн организмде эс алууга жетиш керек. Ал эми күнүгө эле кыла бере турган болсок, бул абдан пайдасы деле тие бербейт. Өзүбүзгө бир булчуңдарды оорутуп алышыбыз ыктымал. Себеп деген анан эртең мененки учурдагы бизге кереги деле жок. Себеп дегенде эртең менен жүрөк өзү ойгонгондон кийин 2 сааттан кийин нагрузкага даяр болот. Биз ал учурда тура калып эле тамакты ичип эле анан турникке асынып калуу бул кереги жок нерсе деп айтсак жаңылышпайбыз. Ал эми кийинки көнүгүүбүз болсо деги эле ушул үй шартында өзүбүзгө ыңгайлуу болгон ушул мисалы турник бүткөндөн кийин кийинки көнүгүүбүз болуп мына бул брусья ар бирибиздин үйүбүздө бар. Муну баягы көптөрү жалкоолонот. Ушул турник, брусья жана азыр кийинки көргөзө турган отжимание. Бул нерсенин баардыгын билебиз. Бирок ошолорду эрктүүлүк менен күнүгө кайталабасак да, күн алыстан кайталай тургандай көнүгүүлөрдүн бири сизге дене түзүлүшүңүздү оңдоп түздөй турган учур келди десек болот. Азыр мына брус. Бруска биз мон менен кармадык. Бекем кармаш керек бул жерден. Анан түштү үйдү көтөрүп, бутту тоже баягы бириктирип алсак деле болот. Оңой болуп, бизге өзүбүзгө ыңгайлуулук шарт болуш керек да. Ылдый чүп келе атабыз. Жай чүп. Баардыгын чоебуз, денебиз, анан үйдү көздөй үйдө чыгып коебуз. Туура дем алганды үйрөнөбүз. Чүп келе атканда дем алабыз мисалы. Үйдө чыгарганда демди чыгарабыз. Мынакей азыр бул брусту жасаганда колубуздун арткы бөлүгү жакшы чыгат, эми орусчасын айтканда трицепс деп коет. Ошол жакшы бир кооздукту берет. Анан ушул бошоп калган баягы төш булчуңдарыбыздын ылдыйкы бөлүгүн өйдө көздөй көтөрөт. Ылдыйкы бөлүгүн өйдө көздөй тактап айтканда төшкө анан колдун артына жакшы жардам берет. Көнүгүүлөрдү жасап айыл жергесинде үй шартында баардык тренажерлордун эле кереги жок. Себеп дегенде бул нерсенин баардыгы биздин колубузда бар болгондуктан сиз убактыңызды аябастан жумасына жок деген 3-4 жолу машыксаңыз сиз анда ийгиликке жетесиз. Менин үйүмдө тренажер жок, менин айылымда же менин районумда ушундай залдар жок, машыгуу залдары жок деп эле биз өзүбүзгө бир причина табып эле өзүбүз үйдө жата беребиз. Мунун баары жалкоолук деп эсептейбиз. Андыктан жалкоолонбой үйдөн чыгып эшикке чыгып денени жибитип алып туруп ушул көнүгүүлөр жасасаңыз дагы сиз бир шаг алдыга жашоого, таза жашоого шаг таштаган болосуз. Мындан кийин азыр көргөзө турган көнүгүүбүз
бардыгы силер билген, бардыгы силер кылып жүргөн, чыныгы азаматтардын баары кичинекей кезинен бери кылып жүргөн бул аджимания кол менен жатып түртүү ыкмасы деп айтылат. Азыр мисалы туура ыкмасын биз көргөзүп берели. Кээ бирлер баягы билбеген адамдар өзүнүн белине күч келдирип жасайт, кээ бири колуна күч келдирип жасайт. Ал эми ошол төштүн булчуңдарын жана колдун арткы булчуңдарын туура чыгарыш үчүн кандай кылып жасашты, муну азыр мен көргөзүп берейин. Мисалы колду ийнибиздин аралыгында койсок болот, ийнибиздин аралыгында бутту түз кылып, белди жамбашты өйдөрү көтөрөсүңөр түз. Анан ушул жерден башты өйдө кылып алып, жай түшөбүз. Жай түшүп, өйдөгүсүн чыгабыз. Мындай көнүгүүлөрдү сиз күнүгө болбосо дагы күн алыстан үйдөн 4-5 жолу 20-дан кайталап жасасаңыз бул спорт. Бул көнүгүүлөр менен сиз сергек жашоого өзүңүзгө жол түзөсүз. Деги эле бир жаман оорулардан мисалы эртең менен кеч туруу максатын унутасыз. Эртең менен эрте туруп сергек жашоого умтулуп өзүңүздүн жашооңузга шаң бересиз. Мынакей азыр биз жөнөкөй адамдарга баягы үй шартында болобу мүмкүнчүлүк түзүүчү көнүгүүлөрдү жасадык. Ал эми биз профессионалдуу деңгээлде жасай турган көнүгүүлөрүбүз абдан оор болот, абдан кыйынчылыктар талап кылынат. Ошолордун жыйынтыгы менен биз мисалы ушундай бир ийгиликке жетип отурабыз. Ар бир күнүбүз ушул машыгы залында жок дегенде күнүгө 1 саат, 1.5 саат убактыбызды бөлүп кунт коюу менен көп нерселерди катачылык кетирбестен аракет кылып келебиз. Убагында биз да жаңы спорт менен машыгып баштаганда көп катачылыктарды кетирдик. Жыл сайын жылдын өтүшү менен биз ушул кетирген кемчиликтерибизди оңдоп түздөп ушул ийгиликтерди жаратууга аракет кылып жатабыз. Биз кылган азыр көнүгүүлөрүбүз абдан оор болот. Азыр сиздерге баягы төш булчуңдарын жатып алып жантел менен кандай кылып туура жасашты биз көргөзүп берели. Биз үчүн оңой, бирок сиз үчүн кыйын болот. Анткени биз кылган көнүгүүлөрдү сиз жеңил вестен кылсаңыз болот. Жана жигит кылган көнүгүүнү мен оор вест менен жасайм деп кайталагандан алыс болгула. Өзүңдүн алыңа жараша көрсөтүп берем. Мен азыр өзүмдүн алыма жараша көргөзүп берем. Азыр бул жерде ар бири 45 килограммдан салмак. 45 килограммдан көргүлө. 45 килограммдан 90 килограммдык салмак турат. Ушуну азыр жатып алып төшүбүзгө төш булчуңдарын чыгарууга ушул жардамга келип карагыла азыр түз коюп беребиз. Жай эки жакка бөлөбүз бул. Анан өйдөгүсүндөй чыгарып коебуз мындай. Абдан оор көнүгүүлөрдүн бири десек болот. Себеп дегенде бул жерде салмак, таштын салмагы кичинекей көрүнгөнү менен бир туюк нерсе да, темир туюк, жаны жок нерсе, абдан оор 45 килограммдык таштарыбыз. Эми биз үчүн баягы жеңилде нерсе жыл сайын ушул таштарды көтөрөбүз деп 6 жылдын жүзү болду. Мынакей аракет кылып ар бир жылы ушул бир ийгиликке жетебиз деген максат менен ушул күндөрдү, ушул ийгиликтерди биз жараттык. Кийинки көнүгүүбүз болсо бул моюн эттерин кандай кылып чыгарыш керек, азыр ошонун жолдорун көргөзүп беребиз эрежелери менен. Деги эле көптөгөн көрөрмандарыбыз бизге ушу суроо берип калат, өздүк баракчабызга дагы суроо берип калышат абдан эле.
Ошол негизи бул ийиндин булчуңдарын чыгарган күнү, ошол күнү биз моюн эттерин кошо жазабыз. Анткени жанагы айтып өткөндөй эле баягы жана таштар менен мындай туурага жазап атканда бул моюн эттеринин булчуңдары дагы бир 40% иштеп калат, аябай чыңалып калат. Андан кийин ошол кошумча кылып бул салмак менен азыр жазабыз. Бул жерде азыр 20 килограммдан 60 килограммдык салмак турат. Салмакты алабыз. Мынакей белди бекем кармайбыз, төштөйдө көтөрүп, жамбашыбыз кичине артка чыгарып, моюн этин кармап алабыз бекемирээк мынакей. Өйдө кармап, и жайыраак жүрөбүз. Кээ бир көрөрмандарыбыз бар, мындайынан минтип, мондай кылып бурап, мондай кылып жасашы ыктымал да. Бирок анын баардыгы туура эмес. Мына жай, өйдө түз көтөрөбүз, жай жүрөбүз. Бул 60 килограмм үстүнө дагы 30 килограммдык салмактар да кошуш керек. Анткени бул кичинекей эле вес менен моюн этерибиз чоң болуп чыкпайт. Ошондуктан мынакей 15 килограммдан 30 килограммдык салмак кошобуз. Канча салмак кошулуп атат? Мынакей азыр 25 килограммдык салмактан 50 килограмм салмак кошулуп атат. Жалпы салмагы бул жерде азыр 110 килограмм болду. 110 килограмм чоң эле салмак, оор, жөнөкөй киши көтөрө албайт. Андыктан акырын кылдаттык менен жазашыңыздарды суранабыз. Мынакей абдан чыңалып чыкты моюн эттерибиз. Моюнуңуз ичке экен, ичке экен эле дешет. Моюн эттери бизге булга жардам келет да, трапеция деген нерсе. Сонун кооздукту да берет бул. Андыктан жашы өтө кылдаттык менен жазаңыздарыбызды суранабыз. Оор көнүгүүлөрдүн бири, белиңизди оорутпаңыз. И талыкпай жазагыла. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, биз ушинтип бүгүн ийиндерибиздин булчуңдарын кандай кылып чыгарганды сиздерге көргөзүп бердик. Абдан чоң ийгиликтер менен болот бул булчуңдарыбыздын жетишкендиктери. Сиздер да машыгыңыздар маңдай терибиз менен ушундай бир кыйынчылыктардан өтүшүбүз зарыл. Бардык бийиктиктеги спорттун баягы жетишкендиктерибиз жөнөкөй болуп эсептелинбейт. Андыктан бардык кыйынчылыктар ушул залдарда ушундай бир чоң мээниеттер менен келет. Андыктан спортту сүйүңүздөр, спорт менен бирге жашаңыздар. Сиздер менен мен Келдибек Атайбеков болду. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.